Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирус жуккан 13 адам жаңы катталды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында 4-майда коронавирус жуккан 69 жаштагы бир адам каза болду. Анын эски оорулары күчөп, абалы оорлогон. Эки өпкөсү тең сезгенип, дем алуусу кыйындаган, мээси шишигени тууралуу диагноз коюлган. Кант диабети менен ооругандыктан инсулин алчу. Ошол эле учурда соңку бир суткада 25 бейтап айыгып чыкканы кабарланды. Жалпысынан 5-майга карата Кыргызстанда коронавирус 843 адамдан табылды. Алардын ичинен 11 бейтап кайтыш болду. 8 бейтап оор абалда. Алардын ичинен 5 бейтап жандандыруу бөлүмүндө. 600 бейтап айыгып чыкты. 5-майга караган түнү коменданттык сааттын шартын бузган 135 жаран кармалып 4 автоунаа токтотулган. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, алардын ичинен Бишкек шаарында 110, Ош шаары 11, Жалал Абад шаарында 8, Ат башы району 6 жаран кармалып, ички иштер орган бөлүмдөрүнө жеткирилген. Жалпысынан алганда 25 марттан баштап бүгүнкү күнгө чейин өлкө аймагында 4415 жаран коменданттык саатты бузгандыктары үчүн милициянын кайгылуу тобу тарабынан кармалган. Алардын бардыгына коменданттык сааттын талаптары, эрежелери түшүндүрүлгөн. Ошондой эле 25 марттан баштап ушул күнгө чейин коменданттык саатты бузгандыгы үчүн 350 автоунаа айыпына токтотуучу жайга киргизилген. Ички иштер министрлиги жарандарды өзгөчө абалдын жана коменданттык сааттын талаптарын так аткарууга чакырат. Өлкөнүн түндүк түштүгүн бириктирген альтернативдүү жолунун Нарын аймагынан өтө турган бөлүгүнүн иши башталды. Бул тууралуу өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эмилбек Алымкулов маалымдады. Анын айтымында 1-майдан баштап ишмердүүлүгүнө уруксат берилген ишканалардын ичинде жол курулушчулары да бар. Мындан тышкары Нарында кен тармагы көмүр казуу иштери да жанданды. Нарын облусу боюнча коронавирус жуккан 98 бейтаптын 78 айыгып чыкканы маалым болду. Буга чейин өлкөнүн түндүк түштүгүн бириктирген альтернативдүү жолун 2023-жылы пайдаланууга берүү пландалып жаткан. Дээрлик $500 миллион чапчыган түндүк түштүк альтернативдүү жолдун жалпы узундугу 433 чакырымды түзөт. Анын биринчи, экинчи фазасын куруш үчүн Кытайдан $400 миллион алуу боюнча 2014-жылы келишим түзүлгөн. Үчүнчү фазасын куруш үчүн Азия өнүктүрүү банкынын жана Сауд Аравиясынын өнүктүрүү фондунан $32 миллион алуу боюнча келишим түзүлгөн. Тажикстанда 40 сутка ичинде 102 киши COVID-19 коронавирусун жугузган деп аныкталды. Муну менен ооруга чалдыккандардын саны 230га жетти. Жалпысынан 3 киши көз жумду. Бул тууралуу өлкөнүн Хабар улуттук маалымат агенттиги өлкөнүн саламаттыкты сактоо жана калкты социалдык жактан коргоо министрлигине таянуу менен жазды. Министрлик билдиргендей, Душанбеде 110, Согдо облусунда 70, республикага түз караган райондордо 22, Хатлон облусунда 21, Тоолуу Бадахшан автономдуу облусунда 7 киши илдетке кабылган. Ушул тапта 3208 киши дарыгерлердин көзөмөлүндө, 244 кишиден анализ алынып, үйлөрүнө жиберилген. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун эксперттер жана коомдук саламаттыкты сактоо тармагынын адистери кирген миссиясы Душанбеге 1-майда келген.